Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субханала таала бул дүйнөгө жаратып, жүрөгүбүзгө ыйман салып, бизге мына ыйык Курани Каримди түшүрүп, Курани Каримдин ичи толо бизге буйруктар, бир арам нерселерден тыюулар менен ушундай камтылган Алла Тааланын ыйык китеби. Пайгамбарыбызды жөнөттү, пайгамбарыбыз аркылуу туура жолду көрсөттү. Пайгамбарыбыз өзүнүн кыймыл аракети менен, сүйлөгөн сөзү менен баардыгыбызды бир тарбияга, бактылуулукка чакырып кетти. Ошонун ичиндеги нерсе, урматтуу бир туугандар, эч качан бир адамзатка ыза бербей жашоо, бул биз мусулманчылыгыбыздын сыпаты. Бирөөгө ыза берип, бирөөнү ызалап, бирөөнү зулум кылып, акысын жеп, сыздатып жашоо, бул арам болуп эсептелинет. Дагы экинчи нерсе, ар кимдин намысына кирип, намысын тебелеп, анын абийирин ачып, артынан ушактап, ага жалаа жаап, ушундай жол менен жашоо өткөрүү, бул эң жаман жашоо. Ошол биз жакшы жашоону тандап алышты Кудайым насип кылсын. Эгер жаңылып жазып, оозубузга ээ болбой, ар кимди ушактап, ар кимди ушинтип, ар кимдин ортосун бөлүп, чагымчылдык кылып жүргөн болсок, бир күндөн баштап тооба кылышты Кудайым насип кылган болсун. Илгери ушундай бир Малик ибн Динар деген улуу адам өткөн, олуя адам. Ошо кээ бир убакыттарын өзүнчө адамдардан бөлүнүп барып, мүрзөлөрдүн иштерине отуруп, ошол жерде бир топ бир нерсени ойлонуп отуруп калчу экен. Бир күнү ошентип отурганында бир адам көрүп калат: «Эй, Малик ибн Динар, сен эмне үчүн эле келип ушул мүрзөдө отурасың? Сен өлгөндөрдүн арасына кошулуп алгансыңбы?» — дегенде, «Жок, мен ушундай коомдун ичинде отурам, алар мен арасында болсом дагы, мага эч качан ыза беришпейт, мени ызалантышпайт. Мен алардан кетип калсам, алар менин артыман ушак айтышпайт», — деген экен. Урматтуу бир тууган, биз эми тирүү, акылыбыз бар, Кудай Таала ушундай мүмкүнчүлүктү берип атканда, ошо Алла Таала арам кылган нерселерден тыйылганга ниет кылалы, ошол нерсени кылбайм деп Алла Тааладан жардам сурайлы, ошондон алыс бололу. Сөзсүз эле бирөөгө ыза бербеш үчүн, сөзсүз эле бирөөнү ушактабаш үчүн, сөзсүз эле бирөөгө жалаа жаппаш үчүн, сөзсүз эле чагымчылдык кылбаш үчүн өлүш керекпи деп өзүбүзгө бир суроо берип көрөлүчү. Тирүү кезимде да ушуну кылайынчы. Алла Таала ушундай мүмкүнчүлүктү бергенде, Алла Таала арам кылган нерселерден алыс бололу деп, гыйбаттан, ушу адамдарды ушактагандан алыс бололу. Адамдарды ушактоону Алла Таала ошо ушактаган кишиңдин чийки этин жеген менен барабар болуусун Куранда баяндаган. Ошондой Алла Тааланын аятын эч убакытта эсибизден чыгарбайлы.